рассвет, вернись, рассвет, царевой меня встречай, мой дом. Сыйыну деп аталган бул ырды белгилүү ырчы Гүлзинат Суранчиева 2008 жылы Сочиде өткөрүлгөн 5 жылдыз интервидение эл аралык сынагында ырдаган. Ошол күндөрү Сочиге 11 өлкөдөн келген мыкты аткаруучулар чогулган эле. Анда Кыргызстандын эстрада жылдызы көрүүчүлөрдүн купулуна толуп, алардын атайын сыйлыгын алып келген. Андан сырткары Гүлзинат Сочи шаарынында атайын чоң сыйлыгына татыган. Арадан 2 жыл өтпөй Гүлзинат Суранчиева түрк элдеринин ысык көлдө өткөрүлгөн чолпон жылдыз сынагына катышкан. Ошол эле жылы 32 өлкөнүн эстрада ырчылары чакырылган Астана жылдызы эл аралык сынагында кыргызстандык Гүлзинат Суранчиева биринчи орунга татыган. Ал эми 2012 жылы Бордош казак жергесинде 25 өлкөдөн келген 50 ырчы катышкан шабыт сынагында экинчи орунду багындырып, чыныгы талант экенин далилдеген. Гүлзинат Суранчиеванын классикалык музыканы профессионалдык деңгээлде аткарып, аны менен жашашын баары эле биле бербейт болуш керек. Ал Бишкекте өткөрүлгөн Борбордук Азия жана Россия таланттары катышкан фортепиано боюнча Миллениум музыкалык сынагында биринчи орунду ээлеген. Өткөн дем алыш күндөрү Токтогул Сатылганов атындагы филармонияда Гүлзинат Суранчиева атайын кайрымдуулук концертин өткөрдү. Концерттин деңгээли өтө жакшы, бийик деңгээлде болсун деп мен бардык нерселердин баарын технический оснащениясын жакшы кылдым. Анткени ошол жерде ветерандар дагы мындай көңүлүн алайын деп жакшы концерт бердим. Анан ошол мага жардам берип билетимдин баардыгы аншлаг болуп 100% өтүп кеткен адамдар дагы ошол концертке келип чери жазылып абдан жакшы эс алышсын деп ошого абдан чоң аракетимди жумшадым. Ошон үчүн көп эле акча кетти, эми айтпай эле коеюн канча деп конкрет. Кеп анда эмес, кеп ошол концерттин өткөрүп ошол түшкөн акчалардын баарын бүгүн ушул ветерандарга берсем, ошондо мен ошол менин өзүмдүн миссиям выполнены болуп абдан сүйүндүм. Гүлзинат Суранчиева бул кайрымдуулук концертинин баасын эң арзан койгон. Анткени көрүүчүлөр көп келсе, чогулган акча каражатын бүтүндөй улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине жумшайт болчу. Ырчынын ак тилеги орундалып, концерт жогорку деңгээлде өттү. Бүгүн ушул акча каражатын ар бир ардагерге конвертке салып, аты фамилиясын жазып өз колу менен тапшырды. Мен үчүн Гүлзинат Суранчиева сонун белек кылды. Мындай жардам ырчылар жактан биринчи болуп жатат. Мен бул жардамды эч качан унутпайм. Гүлзинатка атанын рахматын айтам. Акчадан да бизге болгон жардамы, камкордугу, жакшы көңүл үчүн миң мертебе ыраазычылык айтам. Башка ырчыларга Гүлзинат Суранчиева үлгү болуш керек. Бардык ардагерлердин атынан чоң рахмат айтабыз. Гүлзинат Суранчиеванын айтымында атайын Ленин районунун аймагында жашаган ата мекендик согуштун ардагерлерин тандап алган. Анткени ал 40 ардагердин 38'i азыр карылык менен ооруга алдырып төшөктө жатышат. Ардагерлердин эң улуусу 97 жашка чыккан, ал эми эң кичүүсү 90 жашта. Нас все меньше и меньше, а ведь было нас много. От солдатских сапог колыхалась дорога. Наши кости ломило, наши раны болели. Мы солдатское лихо вместе с кашей ели. Нас все меньше и меньше. Мы уходим далече. Это мы погасили бухенвальдские печи. Наши роты редели, наши души сидели. Смерть ходила погреться к нам в окопной щели. Нас все меньше и меньше. Приближаются годы, но мы из той, из двухжильной солдатской породы. В трудных снах оживая, бьет метель фронтовая. Вся в рубцах и ожогах наша память живая. А нас все меньше и меньше. Спасибо. Если ты человек, помоги старику, добрым взглядом согрей, улыбнись. Дай присесть отдохнуть, помоги как отцу и никогда на него не сердись.